Кудайдын чакырыгы 19 март. Кудайга биз асмандагы ата деп кайрылабыз. Ыйса окуучуларына сыйынганды үйрөтүп жатып, ушинтип айткан. Асмандагы атабыз деп кайрылгыла деген ал. Асмандагы атабыз кандай? Дин Кудайды коркунучтуу, алыс, адамдарды соттоп жибергенге даяр турган каардуу инсан деп сүрөттөйт. Бирок бул мен бүгүн бөлүшөйүн деген эң биринчи жаңылыштык. Асмандагы ата андай эмес. Ал өтө кечиримдүү. Биз андай кечиримдүүлүктү элестете да албайбыз. Ал жеткен шүмшүктү, жеткен күнөөкөрдү да кечиргиси келет. Баласы тентек кылып, жыгылып, бир нерсени сындырып салса, атасы аны сүйбөй калбайт да, туурабы? Тескерисинче, ошол учурда ата ага чуркап барып, жардам бергиси келет. Жердеги ата эле ушунча сүйө алса, асмандагы атабыз андан бетер сүйөт, кечирет. Экинчи айткым келген нерсе, асмандагы каардуу Кудай балдарына оору, кайгы жиберип, аларды тарбиялайт. Тил алчаак болгонго үйрөтөт дегендер менен макул боло албайм. Бир дагы ата баласын тил алчаак болсун деп вирус жуктуруп тарбиялабайт. Биздин асмандагы атабыз каардуу диктатор эмес. Ал айыктыруучу, өмүр берүүчү, сынайын дегенди сындырбаган, өчөйүн дегенди өчүрбөгөн ата. Үчүнчү нерсе, Кудай идеалдуу, таптакыр ката кетирбеген, түптүз жүргөн роботторду издебейт. Ал ката кетирип алса да, чынчыл болуп, анын алдына келип, кечирим сурап, жүрөк заада болгон нерселери менен бөлүшүп, баарын ачык айтып турган адамдарды издейт. Төртүнчү нерсе, Кудайдын сүйүүсүнө ээ болуу үчүн бир нерсе кылуунун кереги жок. Ал сен төрөлө электе эле сени сүйгөн, сен үчүн айкаш чыгачта курман болгон. Жакшы иш кылсак сүйүп, жаман иш кылып жаңылып алсак, бизди жек көрүп четке какпайт. Кандай болсок ошол бойдон сүйөт. Дагы бир нерсе, кээде Кудай биздин жаңылыштык кетиришибизге жол берет. Башкача айтканда, туура эмес иш кылайын деп жатканда, ортого кире калып, эсибизге келтирип токтото калбайт. Баласы басып аратып жыгылып кетсе, акылдуу ата дароо чуркап бара калбагандай эле, баласы өзү туруп үйрөнсүн дейт. Ага жыгылышына жол берүү менен да ата баласын тарбиялайт. Бирок дайыма жанында болот. Кудай да биз ката кетирген учурларда бизге өзгөчө жакын. Ал бизди таштап салган жок. Биз андан жардам сурасак, ошол замат анын жардам берүүчү колдорун сезебиз. Асмандагы атабыз ааламдагы жалгыз Кудай. Аны таанып калгандар бактылуу.